Ушул бул тест дамга алданып калдым ушул компанияга. 1 миллион 338 миңди квитанция менен бергем. Келинчегим, балам үчөөбүз берип, чогуу ал расписка жазып берип 850 миң бергем. Эми инстанциялар кайра эле отказ берип атат. Эчтеке майнап чыкпай атат. Иш козгобой атат. Бул жер карап калдым. Такыр эле баса албай калдым. Уктасам түшүмө кирет. 10 мүнөт уктаганда эле түшүмө кирет. Андан көрөк бул раматтылык атам түшүмө кирсе ошо менен кичине барлашып, ошо менен кичине эмесе эртесинен борсок бышырып Куран окуп койсом болбойбу? Бул иттер, акмактар. Кечирип койгула. Муну кичине эметип калдым. Ушулардын айынан ушундай мамаша тиги давление болуп ооруп атат. Келинчегим дагы давление болуп кичине дарыланып эметип атат. Эметип жардам берип койгула. Карап берсеңер ушуну. Биз көп суранбайбыз. Иш козгоп бергиле бул акмак. Балке эмне болуп ушу тестам деп аябай жардамасы күчтүү чыкты эле, рекламасычы. Анан сизде кардар болгонсузда, анан эмне болуп алданып калдыңыз? Саламатсыздарбы? Баягы көп адамдар алданып эле көйгөйүбүз бир. Ошол алданган көп компания бар экен. Мен өзүм тааныштыра кетейин. Кожомсанов Алмаз, Шаршеич Кант шаарында турам. Ушу бул тестамга алданып калдым ушул компанияга. Биз договор түзгөнбүз. Тураров Алмаз деген ошо атасы биринчи биз келгенде атасы таанышып, анан кийин баласын өткөзүп берген. Мына бул генеральный директор болот. Мен үстүнөн контроль кылам деп айткан. Анан кийин проектлердин баарын көрсөтүп, жанагы проектлер бар экен, момдай канча каражатыңыз бар деди. Анан момдай десек сизге момдай ылайыктуу болот экен деп көрсөтүп берди. Анан момча баягы эмеси бар экен, список бар экен, момча кардарыбыз бар, клиентибиз бар. Ошолор мына моякта сиз момчанчысыз дегенде мындай дегенден хорошо ойлонуп көрөйүн деп ойлонуп көрүп үй бүлө менен кеңешип, анан кийин тиги телефондон дагы рекламасы бар экен, ошону көрүп калып, анан макулдугубузду берип договор түзгөнбүз. 23 жылы эмеде июнь айында. Ошо договорду алгаякта каралган. 3 айдын ичинде бүтүрүп беребиз. Мынча сумманы ошондо мен 1 миллион 138 миңди бияка кассага төлөп, мага квитанция, как положено квитанциясын печати менен берген. Анан кийин келишип эле келип жакшы эле башташат экен, баягы фундаментин куят, өзлөрү заливка кылып, засыпка кылып, стенасын көтөрүп эле жоголо баштады. Чалсак тигинде мындай проблема болуп атат дегенде мындай. Ошо ойдон тынч. Анан кийин булардын мен проблемам болуп калды деп бирөөнү жиберет. Антибинтик коюп, анан кийин ансы баягы биз акчаны берип коюп шашып аткандан кийин ага ишенип кайра дагы дополнительный беребиз. Жалпы жолунан канча берип атасыз? Жалпы жолунан ошо 1 миллион 338 миңди квитанция менен бергем бияктан. Анан кийин еще деги берки Адилет деген баласы бар, ким Талайбеков деген. Бунун да эмеси. Ошого расписка жазып алып үйдөн мен келинчегим, балам үчөөбүз берип, чогуу ал расписка жазып берип 850 миң бергем. Ал бүт бар. Ошонун баарына арыз жазып кайрылсам эчтеке жыйынтык жок. Өзүнө байлашып атасың, тестам эмне деп атат? Тестам билгениңерди кылып алгыла дейт. Билгениңерди кылып алгыла дейт. Кайрылгыла, милицияга кайрыласыңарбы, прокуратурага кайрыласыңарбы, билгениңерди кылып алгыла деп баягы Кудайдын колунун кармагы алып, эле Кудай менен учурашып алгансып, мен эчтекеден коркпойм, мен Кудайдан эле корком дейт.
бул тоготпогон бала экен, иши кылып ойлосоңор калайык журт. Өкмөт силерге кайрылалы, акыркы эме болуп калды инстанция. Эчтеке эме жок. Мына мен көчөдө калдым. Мен үйдү сатып туруп, участок алып, ошо эме кичине бир үй куруп, баламды үйлөнтөйүн деген ой максат бар болчу. Ошонун баары ташка кетти. Эчте азыр таларда жүрөм, квартиралап жүрөм. Үй бүлө ошол тууралуу үй бүлөдө чыр чатак. Урушабыз күндө. Айла жок, билбейм мен. Баягы арыз жаздыңар, эмне болду? Арыз жазганыбыз бүт баары тиги иш козгоп айтат. Неге козгоп айтат? Мен жалгыз эмесмин. Бул гражданские правоотношения ошо жакка кайрылгыла. Тиги ошондой бар экен. Гражданские правоотношения деп коет экен. Мисалы үчүн мен канча киши алданып атасыңар? Биз азыр группада 48 кишибиз. Мен жалгыз болсом анда дейт элем. Анан кийин момча кишини алдап коюп, анан кийин ушундай чара кол көрбөгөнгө мен билбейм эмне кандай болот. Мен да түшүнбөй атам. Кичине ошону контролдоп карап койсоңуздар, баягындагы депутаттар ким, Эурлан дагы ким, ошолор менен дагы прокуратурадан, архитектурадан кишилер келип чогулуш болду эле. Аякка барып, дагы аяктан уступать этип, анан кийин аяктан жиберген эме инстанциялар кайра эле отказ берип атат. Эчтеке майнап чыкпай атат. Иш козгоп атат. Иш козгомоюнча бул эчтеке кыла эметпейт. Биз тоготпой ушинтип эле күлүп коюп, кандай десем эми шылдыңдап ушинтип жүрө берет экен да. Бул вообще тиги эме экен. Мындай адамды мен биринчи жолу көрүп атам, ушундай адамдарды. Биз каяка бартабыз? Ушундай элдин баарын сыздатып, талага калтырып, ушундай болсо, билбейм, келечегибиз эмне болот. Кайсы роодду карап атат силерден? Биздикин мен дегени биринчисинде мен өзүм Ысык-Атадан, Канттан. Ысык-Ата роодусуна жазгам, аяктан отказ болгон. Ысык-Ата прокуратурасына эметсем, ал тиги роодунун чечими туура деп койду. Областной прокуратурага жазгам, Чуйский областной. Андан кийин Первомайский эмеден баягы депутаттар менен кезиккенден кийин бизди кабыл алган Бишкек шаарынын прокурору, зам прокурору. Фамилиясы Мамыров Ата. Анан кийин ал главный следственный управлениеге жиберген. Аякка эки арыз жазганбыз, ошо жака 16 киши барсак, 2 кишини эле принимать этти. Неге? Билбейм. Анан экөөбүз жазсак, экөөбүздүн арызыбызды 2 бөлөк кылып салыптыр. Анан Первомайскийге жибериптир. Территория ошонуку депчи. Аякка барсак, тиги экинчибиздин арызы жок. Меники арыз бар мага. Мага чечим берди, көчөгүнүн чечимин алдым. Иш козгоодон баш тартыкты. Анткени жарандык иштеппи? Сот менен чечишип, гражданское правоотношение деп ошентип чечим чыгарып берди. Анан ошондо эми 16 киши барганда бир эле алып, бир 2 дежурный тергөөчүнү алып баарыбыздын арыздарыбызды бириктирип туруп анан эме деп койсо болот эле да. Андай болгон жок. Ошондо эмне болуп атасың азыр? 48 адам ары бери. Ар бир адам өзүнүн проблемасы менен жүрөт, көчөлөп жүрөт. Мен угуп атам, ажырашкандар болуп кеттиптир ушул себеп мененчи. Ушул эми үй менен кызылдашып ажырашкандар. Мен деле мына мисалы үчүн ошондой стадияга болуп калдым менчи. Мына эмне кылсам билбейм азырчы. Ошол адамды көрсөм азыр бир мындай жаманчылыкка барып, аны бир эметип салгым келет да, бир кандай десем эми баягы мындай сөз менен айтканда уруп салгым келет. Анан кийин карабайсыңарбы, эми эмне кылыш кеттик билбей калдым. Талаада калдык. Эми акыркы кайрылуу эми силерге жардам бергиле. Иш козгоп берсеңер эле болду. Калганын биз өзүбүз эми кичине эметип алабыз. Андан башка силерден эчтеке суранбайбыз. Азыр ошондо ровд иштебейт, прокуратура иштебейт, эчтеке иштебейт. Эчтеке иш козгобойт. Бүт баары эле ошо эми мисалы үчүн госпошлина бар экен, 1 миллион 2 миллиондон ошондо 10% болгондо мен 200 төлөшүм керек экен. Аны мен төлөбөсөм, кабыл эми карабайт менин ишимди. Анан кийин өзүм квартиралап монтип бир жумуштан 2 жумушка барып жүрсөм, каякта 200 миң.
ошол көйгөй ошол болуп атат. Үйүңүз мындай негизи участокко салынып башташты эле булар. Булар фундаментин курган, фундаментин куруп, засыпка кылып, анан кийин жанагы булардыкы жанагы батыраак жанагы тестам деген жана сип панелден тургузган эме да. 3 айдын ичинде бүтүрөбүз. Биринчи этаж эме, биринчи стенасын коет, үстүнө болду. Ошондон кийин эле качат. Бүт адамдардын баары ошондой сураштырып көрсөкчү. Фундамент үстү көтөрүп эле качат. Ошондой 2 миллион алса, бир 500-300-ün коротот, анан кийин чөнтөккө салат, болду. Ошо мына баяктан сураштырып көрсөк, аягыбыз 2 миллион, башыбыз 5 миллиондон берилген. Ошол ойлоп көрсөңүз 48 адамдын 1 миллион эле эсептеп койчу. 48 миллионун алып алып, мели анан кийин 10 миллионун кусуп коюп, анан калганын чөнтөккө салып жыргап жүрө береби. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Ташевич, силерге кайрылып атам. Мына бояктан азыр камерада сүйлөп мен уялып атам. Өзүм тааныштар, классташтарым, бир туугандарым дагы билбеген, кайын жутум, куда сөйөк дагы билбегендер да бар. Ошолордон уялып атам мен. Бу жер карап калдым. Такыр эле баса албай калдым. Уктасам түшүмө кирет. 10 мүнөт уктаганда эле түшүмө кирет. Андан көрөк бул раматтылык атам түшүмө кирсе, ошо менен кичине барлашып, ошо менен кичине эмесе эртесинен борсок бышырып Куран окуп койсом болбойбу? Бул иттер, акмактар. Кечирип койгула. Муну кичине эметип калдым. Ушулардын айынан ушундай мамаша тиги давление болуп ооруп атат. Келинчегим дагы давление болуп кичине дарыланып эметип атат. Эметип жардам берип койгула. Карап берсеңер ушуну. Биз көп суранбайбыз. Иш козгоп бергиле, бул акмак. Ушинтип эле айтам акмактарга.